Өтө сонун локацияда жайгашкан, Жилмассив Үмүттөн таза 4 соток жер аянтында жайгашкан, ушундай бышкан кирпичтен тургузулган толук бүтелек үй шашылыш түрдө сатууга чыкты, туугандар. Баасы 78 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Бул дарекке келүү үчүн сиздер күн чыгыш тараптан, ошол Маевка тараптан Көлмөнүн медресесине кирген Мадина көчөсү менен кирип келсеңиздер дагы болот. Ал эми күн батыш тарабынан болсо, ошол Пригородныйдын централдык көчөсү менен келип, ошол Пригородныйдын мал базарын билесиздер, эски мал базардан өткөндөн кийин эле кайра күн чыгышка оң тарапка бурулуп, ушул Үмүт, 13-көчө, 22-дарекке келесиздер, туугандар. Өтө сонун көчөлөрү кенен, интернет кабелдери баардыгы тартылган, көчөгө жарыктандыруулар орнотулган. Анан жери таза, туура төрт жарчы формада 4 соток жер аянты, туугандар. Ушундай. Жүрүңүздөр, бир катар сиздерге тааныштырайлы. Андан ары бул жагында мектеп, бала бакчага жакын жайгашкан. Мектепке, бала бакчага балдарыңыздар жөө эле барып келсе болот. Чек аралары баары такталган, үйүнүн асты кенен үй, күнгөй бет болуп салынган үй, туугандар. Үйүнүн астына кошумча курулуштарды курганы, очоккана, көмүркана, отункана курсаңыздар дагы болот. Астына бир навесин орнотуп, брусчаткасын басып койсоңуздар, өтө сонун болот экен. Анан үйүнүн бул жак жан тарабында дагы бош орундугу бар, туугандар. Бул жагына жанагы ошол үч очокту куруп койсоңуздар дагы болот. Үйүнүн артынан, бул жак жан тарабынан 1 метрден бош орундугу калтырылган. Мынакей, ушундай бышкан кирпичтен толук бүтелек үй, туугандар. Үйүнүн астыга ушундай узун болгон тепкичин куруп койгон. Кире беришине ушундай темир эшигин орнотуп, бул жери ушул кире бериш жайы, астында теплый пол бар. Ушундай баардык ушу отопление системалары баардыгы орнотулган. Киргенде эле бул оң тарапка топкасы жайгашкан, туугандар. Мынакей, көрдүңүздөр. Өтө сонун. Андан бери келсеңиздер, бул жак жагы ушул кенен болгон коридор, холл деп койсо дагы болот экен. Оң тараптагы эшиктен биринчи көрсөтүп баштайлы, туугандар. Бул жак жагы кенен болгон зал бөлмөсү, узуну 7,15ке, узун туурасы 7,15ке 4,20 экен, туугандар. Аябай кенен, потолоктору бийик, потолоктору орточо эсеп менен 3, 3,10 чыгып калат экен, туугандар. Өтө сонун, баардык ушул отопление системаларын баардыгын бүтүрүп коюптур. Келип эле косметикалык ремонтторун жасап, өзүңүздөргө ыңгайлуу жаккан ремонтту кылып алсаңыздар болот. Ушул коридордун дагы асты теплый пол болгон. Бул жак жагы кухня бөлмөсү. Бул кухнянын асты дагы теплый пол, электр чубалгылары баардыгы тартылыптыр. Анан жылытуу батарейкалары баардыгы орнотулган, терезелери баардыгы пластиктен, анан кухняга труба түтүкчөлөрү дагы баардыгы коюлган. Анан бул жагында төрт тарабы жуунуучу бөлмөсү, санузел, душ, ажатканага. Көрдүңүздөр, астына дагы бул жагын теплый полун орнотуп баштаган. Бул жак жагы болсо ушул спальный бөлмөсү, ата энелер уктоочу бөлмөсү. Баардык электр чубалгылары тартылып, отопление системасы толук түрдө бүткөн, пластик терезелери баардыгы коюлган. Бышкан кирпичтен тургузулган үй, туугандар. Баардык ортодогу перегородкалары дагы баардыгы бышкан кирпичтен тургузулган. Ушундай өтө сонун локацияда, Жилмассив Үмүт, жаңы конуштардын эң эле алдыда өнүгүп келаткан конуштардын бири, туугандар. Шаарга дагы жакын жайгашкан, шаардын баардык тарабына автобус каттамдары дагы каттайт. Мектеп, бала бакчага дагы жакын, туугандар. Баасы 78 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Ээсинин номери экранда турат, бир катар чалып, сүйлөшүп, баалашып алсаңыздар болот. Сиздер менен Тез кабар болду. Жакшы ой пикириңиздерди калтырып, лайктан басып коюңуздар.